Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Түз эфирде ачык айкын программасы. Берүүнү мен Исмат Ибрагим алып барам. Бүгүнкү чыгарылышта биз жол фондунун максаты тууралуу кенен талкуу кылабыз. Студияда конокто Кыргыз Республикасынын транспорт министрлигинин алдындагы жол фондунун директору Улан Ахматбеков, ошондой эле техника илимдеринин кандидаты Муктарбек уулу Кубатбек. Урматтуу коноктор, чоң рахмат убактыңыздарды бөлүп студиябызга келгениңиздер үчүн алдын ала ыраазычылык билдирем. Алгачкы суроом ошол Улан агай сизге болсун. Мына ошол жумада ошол жол фондун түзүү боюнча мыйзам долбоорун талкуу жогорку кеңеште өттү. Анда ошол 2021 жыл 23 июнда биринчи окууда кабыл алынган мыйзам долбоорлоруна толуктоо жана кошумча сунуш пикирлер кабыл алынды да. Анан бир тактоочу суроо берип кетейин. Жол фонду тууралуу мыйзам толук кандуу жогорку кеңеш тарабынан кабыл алына элек, бирок сиздер азыр фонд түзүлүп иштеп баштадыңыздар да. Бул кандай болуп калды ошондо? Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн эми өзүңүздөргө жакшы белгилүү болгондой, 30 жылдан бери ушу жол тармагына эмне жасалды, кандай иштер бүтүрүлдү деген чоң суроо бар да. Анан ушул биз көп кредит алып, ушул 30 жылда 2600 километр жол жазыптырбыз да. Бүгүн ушу транспорт министрлигинин алдында ушу 34 000 чарчы километр жол бар да, каралат. Анан ошонун камсыздоо үчүн, ошолорду кармоо үчүн, ошолорду сактоо үчүн ушу 30 жылдан бери финансирование жетишпей, каржылоо жагынан, анын булактары билинбей, ошон үчүн 20% эле камсыздалып келген да. Анан дагы көптөгөн суроолор бар. Анан эгерде азыр алсак, мынакей жол тармагынын башкаруу системасын кечирип коебуз да. Телефонду өчүрбөй калган турбайбы? Эми өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мына жол тармагынын башкаруу системасын өзгөртүү жана аны реформалоо боюнча убакыт келди деп, мына биздин президентибиз дагы, министрлер кабинетинин төрагасы дагы, жогорку кеңештин депутаттары дагы ушу жол тармагына жакшы көңүл бөлүп баштады десек, мен жаңылбайм да. Себеби Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин 2021 жылдын 24 декабрынын 346 токтому менен ушу жол фонду түзүлдү да. Мунун максаты жол фондун жол тармагын өнүктүрүү, негизги багыттарын аныктоо жана аймактык инфраструктура түзүмдөө байланыштарын бекемдөө үчүн ошолордун каржылоо булактарын аныктап жана аны натыйжалуу пайдаланып өркүндөтүү максатында түзүлдү да. Бул түшүнүктүү. Бирок жанагы сиздердин ишкана фонддун түзүлүп иштеп баштаганы кандай болуп калды деген. Анткени сиздерди ошол бир багытка салып иштеп жолго салып кете турган мыйзам долбоору быш элек да азыр. Эми бул ал мыйзамды деген, мен жаңылбасам 2009 жылы кабыл алынган жол фонду боюнча, 2018 жылы ал мыйзам жокко чыгарылган да, кайта жогорку кеңеш менен. Анткени ал каржылоо булактары жок, аны менен иштейин, аны өнүктүрөйүн, ушу жол тармагындагы реформаларды өзгөртүүлөр жүргүзөйүн деген адамдар жок болуп калып, ошон үчүн ишке ашпай калган да. Анан эми бул жаңы мыйзамды дагы ушул 6-чакырылыштагы депутаттар демилгелеп, анан биринчи окууда кабыл алышкан да, 23 июнда 2021 жылы. Азыр болсо мына жогорку кеңеш аны талкуулап экинчи окууга киргизген атат да. Комитетте жанагы бүт транспорт пайдалануучулар, жүргүнчүлөр, ташууган ассоциациялар, коомдук уюмдар, мамлекеттик органдардын баарын чакырып жакшы талкуу өттү. Ошол жакта баары тең ушу жол фондун түзүш керек, ошол туура деп эсептеп, баары тең белгилеп кетти да. Ал эми сиз айтып аткан эмне үчүн мыйзам чыга элек деле жол фонду уюшулуп калды деп түшүнбөй жаткан сурооңузга мен жооп берем. Министрлер кабинетинин
Bizde мыйзам бар, конституциялык мыйзам, министрлер кабинети жөнүндө деген. Бул номер 122 11 октябрда бекитилген. Ошонун негизинде министрлер кабинети министрлик мамлекеттик органдарды, ведомстволук органды, структураларын, аларды өзгөртүп, түзүү, алардын уставын, алардын жоболорун бекиткенге укуктуу да. Ошонун негизине таянып, ошол токтомду чыгарып, жана мен айткан 346 номер 24 декабрда бекиген. Ошо менен бекитип, жобосунда бекиткен да. Ошонун негизинде бул деген ченемдик укуктук акт болуп эсептелинет. Министрлер кабинетинин токтому муну аткарууга баардык мамлекеттик органдар тиешелүү да. Ушул жол фонду боюнча мыйзам долбоору коомдук жанагы парламенттик угууда талкуу учурунда бир топ каршы пикирлер дагы айтылды, жакшы сунуштар дагы болду. Азыр ошол жыйындан кыска видеону көрүп алсак, андан кийин талкууну улантабыз. Бизге анча жакпай турган жери бул платный дорога дегендер. Ошол маселеде көп жаман маселелер пайда болуп калышы мүмкүн. Платная дорога, давайте его с одной стороны хорошо, но с другой стороны реализация очень сложно, громоздко, трудно контролируемая, большие имеют коррупционные схемы. Лучший вариант на акцизм. Жол фондто мына жерде горючийге тоннасына 2000 сомдон кошобуз деп жазылыптыр. Негизи бул тууру. Себеби бул акчаларды Минтрансқа берип кое турган болсок, ол бир тиын дагы мамлекетке түшпөйт. Себеби практика көрсөтүп атат тугандар. 30 жылдан бери эгемендигибизди алгандан бери эң чоң сырттан келинген карыздардын эң көбү Министерство транспортага бөлүнгөн, анын ичинен ошол жол салууга бөлүнгөн, бирок биздин жолдорубуздун кебетеси мышык ыйларлык эле жагдайда турат да. Карызды төлөшүбүз керек албетте. Бирок карызды биринчи эле баштаганда 4 сом менен же 6 сом менен баштабаш керек да. Аны 10 эсе ылдыйлатып көрүш керек. 30 азыр элге майга 30 тыйын кошсоң дагы өтө оордук келет да. Ошол мыйзам талкууланып жатканда, Кубатбек мырза, сиз дагы ошол жерде чыгып өзүңүздүн пикириңизди айттыңыз. Ошол жол фонду кабыл алынса, элге жүгү кандай болот? Анан мамлекет бул фонддогу акчаны туура пайдалануу үчүн эмнелер кылыш керек? Негизи фонддун өзүнүн түзүп атканы өкмөттүн ушундай демилгеси. Мен негизи туура эле көрүп атам да. Негизи бул мен түшүнгөн боюнча ошо баягы жолдун баягы эмесин, мындай азыркы бир состояниясын, начар абалын ушундай чечебиз деп ошо аракет кылып аткандагысы болуп аткандай кабыл алып атам. Анан ошо баягы фонд түзүп, анан фонд ушунун баарын мындай координатор сыяктуу болуп ошо жолдун эмесин жакшы ошо кылып атат, жакшы кийин жакшы нукка салып кетет деп мен мындай өзүм тилек коюп ишенгим келип атат да. Анан ошо бирок мен ошо как раз ошо жогорку кеңеште мен да болгом. Мен да өзүм оюмду айткам. Биз политехтен барганда ошо үчөөбүз тең политех тараптан ошо 3 тараптан өз точка зрениябызды айтып көрөлү дегенбиз да. Ошо акциз жактан оюбузду айтып, фонд деген эмнеке оюбузду айтып, анан мен болсо Америкада окуп келген, Германияда окуп келгенден стипендиянт дагы болгондуктан, Фулбрайттын стипендиянты болгондуктан, анан Америка, Германияны жакшы билгендиктен, ошо как раз ошо Американы, тем более ошо транспорт боюнча как раз окугам, эксплуатация автомобиль транспорта ошо боюнча как раз ошо университеттерде көрүп, өзүм правасын алып, ошол жакта айдап, аябай көп эметип, анан көрүп, ошого зарубежный опыт жөнүндө айтайын дегем да. Анан биз действительно аябай жакшылап талкууладык, аябай көп документкен, справка обоснованиясынын өзүндө да как раз бар экен, ошо Американын опытı деп турат да. Американ эмес, как раз бирок Американын опытı деп турат. Биз да ошону изучать эткенбиз учурунда. Анан ошо как раз көрүп туруп эле негизи мындай в целом жакшы экен. Анан мен ошону как раз айткам, жанагы юридический макал бар го. Дьявол кроется в деталях дегенчи. Баягы эгерде мисалы жанагы бир бочка эмени балды кичинекей эле баягы йогурттун кашыгы талкалайт дегендейчи. Жакшы максаты, жакшы демилгени жанагы платный дорога, анан жана внешний долгту төлөгөн ошол жана бир кашык йогурт болуп калды окшойт депчи. Анткени ошол эле жана силер жазып аткан обоснованияда
как раз жанагы акцизный налог ушу Америкада как раз эмеси бар экен, ошо эсептеп биздин сомго айландырганда 4 сом тегерегинде акча болуп калат экен. Американецтер 4 сом эле кошуп жанагынча жолдун баарын оңдоп атса, анда биз өзүбүз политехте ошону айтыбыз, 1 эле сом кошуп койсо жана налогчу бензинге 60 сомдук бензин эртең 61 сом болсо, анан баягы кыргыздын жакшы макалы барго, кеңешип кескен бармак оорубайт дегенчи. Кеңешип кессең бармак кесилбей да калышы мүмкүн деген жок да. Макал өзү айтып атпайбы, кесесиң бармакты, бирок оорубайт деп атпайбы. Анан ошо 1 сомду эле кошуп, анан ошо 1 сомду кийин анан ошо аркылуу жолго жумуш жаса туура болобу деп өзүбүз да айтып жүрчүбүз. Анан жанагындай эми Американын немесин көргөндө, статистикасын көргөндө биз тем более уверен болуп калдык. Анда жана 1 эле сом кошуш керек турган жана. Аксыз, бирок жанагы эмелерди жанагындай шлагбаумдарды токтотуш керек. Ал возможно орчунду болушу деле мүмкүн эмес. Мисалы Сосновкада жана 50 сом төлөп аткан 50 сомду эл деле байкабай төлөп кетип баратат да. Чынбы? Эми 50 сом берип коюнчу мейли депчи. Бирок бул деген бул кармушканын бир эмеси болуп калып атат да, баягы коркунучтай туудуруп койгон атат да. Анткени эртең мисалы Бишкек Ош жолунда деген жана Сосновкадан ошо 50 сом алып атат. Анан биз мисалы көргөн деле жокпуз да, что Бишкек Ош жолу укмуш жылтыраган күскө болуп калганынчы. Мисалычы. Ошондой эле тарпыгы чыккан ошол эле талкаланган жол эчтекеси өзгөрбөй эле. Анан эртең, например, жаңы альтернативный жолду куруп койдук, эми ушул жерге шлагбаум коюп, аяктан да 50 сом алалык дегенде, ал деле ошондой тас кейпине келет. Анан эл көнөт, биринчи деген ошодо Бишкек Ошто эмет, 3-4 жылдан кийин анан так давай Ысык көлдү шлагбаум коюп баштайлык деп туруп аякка шлагбаум коебуз. Ага да эл көнөт. Бир аздан кийин Нарынга шлагбаум коелук дейт. Нарынга баткандар 50 сом төлөйт, келаткан 50 сом төлөйт. Ага да көнөбүз. Таласка коелук дейт, ага да көнөбүз. Анан ошентип отуруп биз мисалы ошол эле жана өнүккөн Америка менен Германиянын эмесин жана справка обоснованиясында жүрөт, жогорку кеңештерде эксперттер жазыптыр. Булар деген жана шлагбаум коюп алып, ошо шлагбаум менен жана жол өнүгүп кетти деп жазган жок да. Вот именно жана аксыз жанагындай эмелердин баарын ушундай институтту түзүп алып, анан ошо институт ушунун баарын координировать этип, анан ошондо бир нерсе болот экен деп ошо деп жазылып турат. Анда ошондой кылалык да андачы. Анан жазап туруп анан дагы акырын кошуп детальдарды кошуп кайра бузбайчы. Андан тышкары жанагы эме болуп атпайбы, баягы тиги внешний долгту ушул аркылуу төлөйүк депчи. Внешний долгту эми ушул аркылуу төлөмөк белем. Анда жолчулар айтат да, водительдер биз эле төлөшүбүз керекпи депчи. Биз эле внешний долгту только водительдер эле төлөш керекпи. А мисалы нан жаап аткандар эмне үчүн төлөбөйт? А мисалы деген мугалимдер эмне үчүн төлөбөйт? Стоматологдор эмне үчүн төлөбөйт? Водительдер крайнийби депчи. А биз ойлодук, возможно, бул дагы жакшы идея эмес. Андан көрө мына Кыргызстан бизде жакшы мындайча айтканда мен өзүм лично ойлоп атам, баягы биз деген Кыргызстан азыр өзүбүз алтынды өзүбүз казып атабыз кумтөрдөнчү. Кудай буйрса 20 тонна жакын алтын өндүрүлүп атат жыл сайынчы. Ошондон 4-5 литрын жыл сайын берип турсак деле ошондо логика туура болобу деп атабыз да. Ошондой сак. Түшүнүктүү, сизге дагы кайтабыз бул суроо боюнча. Ушул боюнча бир нерсе кошо кетсем болобу? Азыр мен кошуп айтып кетсеңиз болот, Уланбек мырза. Мына азыр ушул жол фонду дегенде азыр коомчулукка түшүнүксүз болуп турат да. Жол фонду макул ачылыптыр, ал түзүлүптүр. Эми ар бир жаран баскан жолуна акча төлөйбү? Ким төлөйт? Канча төлөйт? Кантип төлөйт? Эмне үчүн төлөйт деген суроолор турат да. Ошого так түшүндүрмө берип кетсеңиз. Эң туура, жакшы суроо болду. Эми биринчиден мен коллегам айтып кеткендей, действительно бизде деген жанагы мен негизги максаттарын айтып кетпедимби жол фондунун. Ошонун дагы бир негизги максаты болуп, жол тармагынын каржылоону тышкы карызга батырбай, ички булактардан каржылоону деп эсептелинген да. Ошол деген элдин эч кандай кыйынчылыгына, эч кандай акча чогултпайт, эч ким чөнтөгүнөн акча сурабайт мамлекет. Бул деген мамлекетте жана налоговый кодексте, бюджеттик кодексте бекитилген. Жанагы май деп коебузбу, май КСМ деп атпайбы, гаючий смазочный майларды алып келип атканда, ошолор акциз налог төлөйт. Бул бүт мамлекетте төлөйт да. Ошону башка мамлекеттерди алып көрсөңүздөр, ошол Американы, ошол өнүккөн Европаны, ошол Россияны алсаңыздар, 50-ден 67%ке чейин акциз налог коюшат алар. Экинчиден бизде болсо 28-ден 30%ке чейин эле бензинге. А дистопливага 15% кошулат акциз. Ошол акциздин жана сиз айтып аткан акцизден түшкөн каражаттын
50% şu жол фондусуна бөлүнөт да. Бул деген финансы министрлиги бөлүп берет муну. Бул деген бюджетке түшөт, казначейство түшөт, анан биздин жол фондко түшөт. Анан жол фондун биз жолго жумшайбыз да. Подрядчиктердин жанагы. Анан кийин дагы айтып кетерин эми биз жана да айтпадым башында 30 жылдан бери эчтеке өзгөрүлгөн жок деп, жол тармагында өзгөрүү да жок, реформа да жок. Эми бул эгерде эч нерсе өзгөртпөй эле биз ушундай эле кандай десем, жол менен ушундай жол менен кете берсек, анда эмне болобуз? Кайта эле көп карыз алып, карызга жол салып жүргөн бул ким эч ким жооп бербей атпайбы? Жоопкерчилик эч кимде жок да. Анан дагы мынакей ошон үчүн өзгөртүү реформа жүргүзүү үчүн ушундай фондду түзүп атат да. Анан кийин эми мен дагы айта кетким, келет эми азыр бизде коомдо жакшы болду да, бир чети сүйүнөсүң, бир чети эме кыласың, кичине мындай ойлонуп каласың да. Азыр баары эле саясатчы, баары эле сынчы, бирок конкреттүү, конструктивдүү сунуштарды кантип өзгөртөбүз, кандай жол менен жылабыз, каяка барабыз деген эч ким көрсөтө албайт да. Анан бул жол фондун түзүп атканда ошол эле окумуштуулар, мына мен коллегамдардын көп адамдар катышкан, финансисттер катышкан, юристтер катышкан, ошо депутаттар катышкан, ошонун баарын талкуулап атып, ушу министрлер кабинети 3 айда тез кабыл алды да, жол фондун түзүпчү. Антпесек башка жол жок экен биздечи. Анан аксыз эмес, жеке эле. Бул жолго дагы жанагы 24 пункт менен бекилген ушул фонддун жанагы каржылоосу. Ошо фонддун башкаруу эң жогорку башкаруу органы болуп байкоочу кеңеш түзүлөт. Байкоочу кеңешине ошо жана жүк таашчу ассоциациялар, жол курулуш ассоциациялардан, коомдук ишмерлерден, министр финансовтан, жанагы экономика министри, юстиция министри баардыгынан келип туруп, кошулуп, ошол жана байкоочу кеңеш, бул жогорку орган, ошол жол фондунун ошолор Киреше булагындагы, Чыгаша булагында ошолор аныктайт. Планында ошолор бекитет. Бут баары тең жана мен айткандай жол фондунун принциптеринин бири бул ачык айкындуулук, түз баарын тең жанагындай коомго жашырбай, баарын тең түз каржылап беребиз. Буга чейин эч ким билчү эмес да, кайсы районго же кайсы областка же каяка жол акча бөлүнүп атканчы. Бул эми бүт ачык айкын болот да, түз болот. Анан дагы бир мисал айткым келип атат, жанагы биякта жана депутаттардын талкуусунда жакшы сын пикирлер айтылбадыбы? Ошону бул коллегам Кубат дагы жакшы айтып кетти. Бул жана платный дорога деп атпайбы? Андай платный дорога деген болбойт бизде, Кыргызстандачы. Ал үчүн деген көп каржы керек да. Ал деген платный жол деген, бул деген альтернативный жол болот. Азыркы биздин турган жолдорго эч ким төлөбөйт, бекер жүрөт. Туурабы? А платный дорога болсо ошого альтернативный жол кылып салып, инвестор келип, мамлекеттен бир дагы каражат бөлүнбөйт да. Инвестор келип, ошо бизге жер налогун төлөп, бонусту төлөп, жерди алып, анан жолду салып, анан платный кылып койсо, эч ким каршы эмес. Кааласаң платный менен жүр, кааласаң мына мамлекеттин жолу менен жүрө бер. Буга эч кандай эме жок да. Анан дагы мен көп цифраларды алдым. Мына мен иштегеним 2 эле күн болду. Бирок буга чейин көп жол тармагына иштегем, өзүм дагы юридикалык билимим бар, экономикалык дагы бардык жагынан карап көрсөм, Америкада мына айтып атпайбызбы, Американын, Европанын эле. Американы эле алайын, мына 1 километр жолго 5600 доллар кетет. Жумшалат жылына. 1 километр жолго. А бизде болгон 690 доллар жумшалат. Бизде жолду кармап, сактап, ошону куруу боюнча. А Россияда болсо 2900 доллар каржыланат да. Анан кийин Американын салыктарын көрсөңүздөр, мына машина чыгарып атса, ал 10 000 доллар турса, мамлекеттин салыгын жана себестоимости 10 000 доллар болса, салык балыгын кошкондо ал 20 000 долларга сатылат. Анан ошол көп акча мамлекеттин бюджетине налог болуп түшүп калат. А бизде болсо мына болгону жанагы акциз налогдун 50% эле кетет, аз жыйналып аткан. Эч кандай элге тияка бияка күч келбейт, жана нефтти ташып келген акциз налогдо бул бүт мамлекетте бар да. Анан дагы башка жанагы мен айткан
жободо бекиген 24 пункттан турган жакшынакай белгиленген булактар бар да. Ошол жана демек азыр мен Ошко бара турган болсом, мен акча төлөбөйм демек, туурабы? Ооба. Мурунку ойдон калат. Ооба. Жана сиз азыркы кандай жана Сосновкада төлөбөй, болду ошол туннелге эле болду ошол. Ошол жанагы жолдо берилген туннел болобу, ошондой жолдун салыгы боюнча төлөнө турган акчалар боюнча сурагым келип атат да, Кубатбек мырза. Мына Европанын көп жолдорун көрүп келиптирсиз да. Ал жакта ошол төлөгөн акчаңа жараша шарт, төлөгөн акчаңа жараша мүмкүнчүлүктөр бар да. Алардын системасы кандай жолго коюлган? Биздики мына 30 жылдан бери эң көп каражат, эң көп тышкы карыздардын көпчүлүгү ушул жол тармагына алыныптыр. Жол тармагынан карыз болуп турбуз. Бирок жыйынтык чыкпай атпайбы? Көрүнбөй атпайбы? Мен өзүмдүн точка зрениямды дагы Кыргыздын жакшы макалы менен дагы баштагым келип атат. Көп түкүрсө көл болот дегенчи. Көп түкүрсө көл болот деп биз как раз талкуулап атпайбызбы? Америка биздин жана алардын налогун биздин сомго айландырып, биздин бир литрге эсептегенде 4 эле сом окшот экен депчи. Жана эмеде эксперттер талдап, эметип бул ачык источниктерде турат, 4 эле сом кошот американецтерчи. Биз 1 эле сом кошсок эксперимент катарычы, 1 эле сом кошуп көрөлү, анткени Американын технологиясы, Американын жол салган эмесинин баасы, себестоимости андай башка да. Ошон үчүн биз 1 эле сом салып, мында с другой стороны мен ойлойм, мен дагы эле ошон, мен точно айта албайм, бирок мен ойлойм, мисалы Кыргызстан жол салганга аябай эле арзан да. Анткени деген, мисалы ошол эле Европада, мисалы ошол эле Германияда жол салыш үчүн жанагындай атайын топурактарды 90 километр, 100 километр, 200, 300 километр жерден баштап грузовиктер ташыйт экен. Кыргызстанда деген жол салам десең, этегиңде тоодон эле алып туруп эле топурагын ээлеп, ташын таштай алып, кумун кумдай аласаң болот да. Бияктан сен кумуңду ал, бир аз айдап туруп эле асфальтыңды төшөй бер. Биздин почва өзү эле жана выпучивание земли деп коет го. Мисалы мен инженер болгондуктан билем да, биз үй салып атканда фундаментти эмне үчүн салып атабыз? Терең. Анткени тоң бар да, кышында тоңот, аны үйдү тоңгону жерди тоңгон мус деген үйдү көтөрүп туруп, жаз келгенде эригенде чүрүп коет да. Ошондо жаракка пайда болуп атпайбы? Ошондой сыяктуу мисалы Кыргызстандын мисалы мен ойлойм, мисалы ошон үчүн арзан да болушу мүмкүн. Мисалы Америкага салыштырмалычы, мисалы Россиянын жана мен Россиянын жолдорунда айдагамда бир күн кечке тынбай айдайсың, былчылдаган баткак. Анын баткактын үстүнө кантип асфальт сатасың? Конечно, ошон үчүн кымбат болот. Поэтому бул жерде Америкада мынча бизде арзан деген биз мисалы спорный вопрос болуп калышы мүмкүн. Анткени Кыргызстанда действительно биз азыр жол салып атканда эле байкап атпайбызбы? Кытайлыктар салып атканда жаныбыздан эле шакылдатып эле ошоктон эле топуракты ташын таштай алып эле эмеде заңылдатып иштетип атпайбы? Бул ушундай да. Поэтому баягы мен точно бир ойлоп атам, көп түркүрсө көл болот деген кыргыз макалы айткандай, биз жанагындай закондорду кабыл алып, жана 1 литр бензинге 1 эле сомдун тегерегинде кошуп, анан ошол акчаны туура колдонсок, биз баягы ошо дорожный фонд деп азыр айтып атпайбы, ошол дорожный фонд иштетсе, жолго жумшаса, действительно урдабай, жебей эметсе колдонсо, бул бир нерсе чыгыш керек. Могу Сосновка боюнча азыр биз туннелге эле төлөп атабыз дегенгечи, мен чынын айтсам күмөн санап атам. Анткени деген туннелге акчаны деген Сосновкадан алмак беле. Сосновкага чейин деген айылдар бар го. Мисалы туннелге жетпей бурулуп кетсеңчи. Анда получается өтпөгөн туннелиңе төлөйсүңбү? Значит, бул жерде туннелге эмес, все-таки жолго алынып атат. Жолго алынып аткандан кийин жол эмне оңолду? Мисалы туннелди эмне айланайын, ушунча туннел ушунчалык затратный, расходный, ушундай бир эме сооружение, чтобы деген ар бир водительден 50 сом алгыдайчы. Анда биз 50 сом төлөп атсак, анда эмне үчүн анда туннел жаркырап, күркүрөп, азыр мына туннелин айдап көрсөңөр, вентилятордун баары иштебейт. Иштесе мына 4 вентилятор турса, мына образын айтканда, 2 араң иштейт да, 2 иштебейт. Чаң кызгып, значит анда как раз биз коркуп аткан коррупционный элемент анда бар да. Значит, ошол жана биз төлөп аткан жана 50 сомдор ал значит жетпей атат. Биз ошондон коркуп атабыз. Жана айтып биз деген жана платный дорога кылып койсок, бул мындай кормушка болуп калабы депчи. Анткени биз бул демилге деген өткөн өкмөттө эметилге биз билебиз да, ким ушуну инициатива кылып атканчы. Бул деген мындайча айтканда бул мисалы каяктан билебиз, жана кассовый аппаратты берип атат, возможно кассовый аппарат жөн эле шакылда бузук
жөн эле элдин баарына берип аткан. Каяктан билебиз? А эгерде жанагы бензин сыяктуу кылганда контролдош оңоюраак болуп калат да. Булчу баягы сложныйраак, баягы все-таки заправкаларды контролдоп чоң система. Тем более бул биз ойлоп тапкан схема эмес. Бул дүйнө жүзүндө успешно колдонулуп аткан схема. Элдин баары ошону колдонуп атат. Ошонун эме урматысын көрүп атат, ырыскысын көрүп атат. А биз болсо деген баягы эл баягы жолдун баарына шлагбаум коюп кел акча бер деп туруп кайры допотопный мындай неэффективный методко барганыбыз ошол туура эмеспи деп атабыз да. А действительно практика ошону көргөзүп атпайбы? Бул жерде кечиресиз, сөзүңүздү бөлдүм. Уланбек агай, мына жогорку кеңештеги талкууда дагы көпчүлүк ошол жерде сын айткандардын көпчүлүгү ошол жол фондунан түшкөн акчалар транспорт министрлигине өтсө эч кандай жыйынтык бербейт. Анткени муну биз турмушта көрүп атабыз деп атат. Ошон үчүн чек арадан киргенде жанагы дизелге же болбосо күйүүчү майга кош койсун, ошол жактан түз ошондо өлкөнүн казынасына түшөт деп атат да. Сиздер ошол жолго барасыздарбы же болбосо мурунку эски система менен каласыздарбы? Эми азыркы жаңы мына системалар киргизген ошо акциз налогу келатканда бензин менен азыр бүт темир жол менен келет да, көп чоң объемда. Ошол акциз оңой болот, салынганда дагы, контролдогонго дагы, аны учетко алганга дагы да. Анын жана 50% мен жана айтпадым, ушундай акцизден түшкөн, азыр да түшүп атат да, мага 30 жылдан бери эле түшүп атат да. А ошо түшүп аткандан 50% эле биздин жол фондуга бөлүнөт да. А эми башка мамлекеттерди алсак, мына мисалга алсак, биздин Россия Федерация коңшу мамлекеттерди алсак, Европа, Америкада баардык мамлекетте ошо акциз толугу менен аларда деген жол фонду деген эч эле түзүлгөн. Россия 93-жылы эле түзгөн. Ошол натыйжалуулугун көрсөтүп, өзүнүн пайдасын көрсөтүп, өзүнүн мындай бир чоң салымын кошкон да экономикага. Анан кийин экинчи булагы жанагы жол туннелге платный деп атпайбызбы? Бизде анын атайын агенттик бар, ошону чогулткан. Мына ушул 21-жылга чейин, мына ушул жыл 21-жылга чейин. Ошондон 20-30 миллиондон чогулуп жылына. Ушул 20-жылы 50 миллионго жетиптир. Быйыл 21-жылы 125 миллион сом түштү. Мына эки эсе көп түшүп атат. Көрдүңүз, азыр мына жанагы биздин мамлекеттин президентисинин да саясаты, министрлер кабинетинин да саясаты, биздин министрликтин да саясаты ушу баардыгын ачык айкын коюу. Ошон үчүн жанагындай чоң натыйжа берди. Мына эки эсе салык көбөйдү ошол. Туура коррупциялык схема бул бир күндө жое албайт экенбиз мунучу. Муну деген канча деген адамдар байланышып кетет экен. Тууган тушкан, тем более бизде кыргыз элде ушунчалык кыргызчылык, тууганчылыкка бекембиз, куда сөөк деген тайеке жээн деп анан ошонун баардыгын келип ошол жанагындай схемаларды түзүп алып, аны бир күндө же бир жылда жоюш бул кыйын. Аны деген жанагы ошо текшерүүчү органдардан бере алмашыбыз керек. Ошол иштеп аткандардын баарын алуу. Бирок эң негизги мен ойлойм, бул кыргыз эл өзүнүн айкөлдүгү, өзүнүн мындай меймандостугу, өзүнүн ачыктыгы менен мына биз ушул Орто Азия мамлекеттеринде мындай баардык саясат жагынан деле, экономика жагынан деле баардык жагынан алсак ачык айкын келет биздики. Президент эч жака Жашыбай Такай баардык кандай маселе болбосо биринчи чыгып айтып атат. Министр кабинет чыгып алып, кандай гана элди суроосу болбосун ошол колдон келишинче баардык жагына көңүл буруп атышат да. Анан мен ойлойм, бул биздики азыр бир күндө же бир жылда эле оңолуп кетпейт. Буюрса мынакей акырындык менен биз деген ушул мен ойлойм, баягы кыргыздын жакшы макалы бар, вот айтканда жанагы бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, баасы тең ынтымактуу болуп, биригип, биримдиктүү болуп мына жана президентибиз айткандай 5 жылда, ушу 5 жылда баардыгыбыз тең ушу экономика менен, чарба менен кызмат кылсак, ошого баардык күчүбүздү жумшасак, аракетибизди, мен ойлойм чоң натыйжа чыгат. 1 жыл, 2 жылда мен ойлойм чоң натыйжасын, чоң эффектисин көрсөтөт. Элдин баары тең өзү сезе баштайт да. Ал түшүнүктүү. Анан Кубатбек мырза, мына өткөндөгү талкууда жанагы жүк ташуучулар көбүрөөк жанагы жолдогу шарттар, анан ошол төлөгөн акчабызга биз ыраазы эмеспиз деп айтышты да. Башка өлкөлөрдөгү ошол жолго төлөнгөн акчалар менен биздеги жолго төлөнгөн акчалардын суммасы да айырмачылыгы, анан ошо кызмат көрсөтүү эмеси, сапаты. Биздин акчабыз аз болуп жатабы же болбосо эмне үчүн ошол биз көрсөткөн кызмат жакшы жакка жылбай жатат да? Мен оюмча бул дагы бир башка макал
орысша айтып берейин, и на ниве бедных есть много хлеба, но гибнет он от беспорядка деп атпайбы. Кедейлердин коросунда дагы нан бар, бирок гибнет от беспорядка деп атпайбы. Беспорядок чаржайт да. Мисалы, например, скажем, ошо Сосновкадан 50 сом төлөнүп атабы. Ал 50 сом деген мисалы төлөнгөн акча деген действительно жолго жумшалып атабы. Ошондой сыяктуу да. Мисалы, мына водительдер ошону эле айтып атат да. Биз макул төлөйлүк, биз төлөп атабыз. А төлөгөнгө эмне алып атабыз? Мисалы, ошо дорожный фондтукта биз ошону айтып чыктык да. Жанагы эгерде силер деген жана айтып жанагындай выплата внешнего долга деп акырын койкойтуп жазып алсаңар, анан деген эл эптеп чогултса, ыйлап сыктап акчанын баарынчы. Анан силер деген тышкы карызга деп тарсат берип койсоңор, анан ал жолго деп алган акчаны алып алып, анан башка максатка жумшап салсаңар, баягы мисалы төлөп аткан киши да көрүш керек да результаттычы. Мисалы мен Америкада айдап жүргөндө, жана жолдорун ремонт кылып атканда, чоң эме кылып туруп, мындай вывеска кылып жазып алышат экен. Силердин төлөп аткан акчаңардын ушул результаты болуп, мына биз жолду оңдоп атабыз депчи. Ушу силердин акчаңардын жардамы менен ремонт кылып атабыз деп, кайра мындай настроениеңди көтөрүп, баягы эметет экен да. Значит, бул жерде биз мына водительдер мындайча айтканда, алар азыркы болуп аткан ситуацияга өздөрүнүн баягы нааразычылыгын айтып атат да, баягы колун шилтеп мындайча айтканда оңолбой калдык го деп баягы өзүнүн эмесин айтып атат. Биз төлөп атабыз, бияктан да акча төлөп атабыз, тияктан да акча төлөп атабыз. Результат болдубу дегенсипчи. Беспорядок болуп атат да. Акча чаржайт мисалчы. Ошол эле мисалы айтпадым мына министерствода, анан мен ошондо министерствода айттым да, министерство транспорта как раз эметип атса керек. Биз көп эле таштарды министерствого ыргыттык, бирок действительно мындай жүрөк ооругудай, айткыдай сөздөрүн айтпай койбойсуң да. Анткени мен все-таки транспорт эме билгенден, студенттерге мен знактар жөнүндө окутам, анан мен башыман өткөн нерсени айтып берейин да. Менин коллегам экономист, ошо как раз эмеде право алам деп калды да. Анан ал айтып атпайбы, мен право азыр машина сатып алып, анан машина айдайын деп атам депчи. Анан окуп баштады, анан жана ограничение 50 км/ч, 60 км/ч деген эмени окуп, анан конец ограничения деген знактардын баарын окуп турду. Анан ошол автошколадан айтышат экен да. Мага келип айтып атпайбы, жана конец ограничения дегенде бар экен, бирок ал Кыргызстанда жок депчи. Почти колдонулбайт депчи. Действительно ошондой. Действительно ошондой. Министерство транспорта менен жиним келип айттым да, жана кубакка кетип аткан кесилишти карап көрсөңөр, ограничение 50 бүттү деп турат, а знак өзү жок. Акча жок дейлейбиз, ошо знакты чечип койгонго кудурети жетпейт да. Мына биз кыйкырып жүрүп жана круговой, кто внутри кольца, тот главный дегенди эптеп киргиздик. Анан мен айтып атпаймынбы гаишниктерге, чай, эме көлгө бараткан объезднойду эмне жазабай койдуңар? Баарын Ошту да жаздык. Ошто бияктан республиканскийге мен лекцияларды окудум. Жанагы силер аэропорттон чыкканда кто внутри кольца главныйды кылгызсаңар, жана пробкаңар кетет деп Ошту да кылдык, тиякты да кылдык, балыкчыны кылдык, бүт баарын кылдык дагы. Анан ПДДны өзгөрттүк наконец-тачы. Министерствонун жана круговой кылабыз, министерство макул болбойт депчи. Мен айтып атам, министерство эмне алып, өзүнчө мамлекетпи? Разметканы карап көрсөңөр, ошо круговойдун разметкасынчы, вообще кимчигенде күлөсүң. Мисалы, ошого да акча керекпи? Мен ачык айтмак, мына ошо жанагындай знактар, биздин знактар жана балыкчыга жакындай берген жердечи 60 деген бар, бир крутой поворот бар да. 60-ты коюп койгон, туура. Бирок ал поворот бүткөндө да кете берет, бир 5-6 километрден гаишниктер турап, 5-6 километр мурда жана 60 дегенди көрдүңбү? Ограничение. Штрафың төлө деп кууратат жөн элечи. На самом деле мындай болуш керек. Ошол жерге 60-ты койдуңбу? Жана поворот бүткөндөн 60 бүттүм, 90 менен айдай бер деш керек эле да. Жок, ал знак жок. Гаишниктер ошону билип алып, тияктан анан элдин баарын терип атат акчасынчы. Бул эмне бул? Шалакылык, бул башаламандык. Бул жерде ошол буга чейин айтылган сындар, ошондой эле транспорт министрлигинин кетирген каталары, ошондой эле буга чейинки жумшалган акчалардын натыйжасыздыгы баарын эсепке алганда, Уланбек агай, сиздер жыйынтык чыгардыңыздар да. Мындан ары сиздер жаңы ишкана, жаңы мамлекеттик мекеме катары кандай жумуш алып барасыздар? Сиздердин жумушуңуздардын жыйынтыктары элге качан көрүнөт, кантип көрсөтөсүздөр, кандай нукта, кандай багытта иштейсиздер? Мен жана айтпадым, бул жол фондун түзүп атканда жанагындай көп мамлекеттик органдар, көп адистер, көп окумуштуулар, көп финансисттер, ушу жол тармагында иштеген көп адамдар катышты да. Ошонун баардыгы тең 100% колдоду жол фондун түзүш керек депчи. Анан эми мунун максатын да айтып бердим. Эң негизги жана максатын ушу камсыз жолго кетчү каржылоо булактарын биз аныктап алдык да. Аныктап, анан муну дагы биз буюрса өнүктүрүп, буюрса алдыга жылдыртып, ушу жолго тиешелүү болгон каражаттын баарын тең алып,
кубатта туура айтып атат. Бүт мамлекетке жолго теректөө налогдагы, акциздагы жана транспорт менен ким жүрсө, могу жолду ким пайдаланса, ошол жолдун баарын акчасын мен азыр бол жол менен эсептеп көрдүм. Эгерде жолго тиешелүү баардык акчаларды биз чогултсак, азыркы түшүп аткан салыктан эле бир 10-12 миллиард сом түшөт экен. Ошол жол тамагын өнүктүү өстүрүүгө аябай чоң өбөлгү болот. Мен ишенем. Ушул могул президентибиз дагы, министрлер кабинети дагы ушундай жакшы, могу жол фонду ушундай чоң саясат, чоң реформаларды жасап баштады. Анан мен дагы айткым келет, бул кенеде бир ишкананы түзүп, кенеде бир эмени жасаш үчүн 2-3 жыл кетет. Ошол өзүнүн бир пайдасын алып келе баштаганга чейинчи. Жөнөкөй эле малды өстүрсөң деле, жерди айдасаң деле 3 жыл, 4 жылдан кийин натыйжасын көрө баштайсың да. Анан буюрса мен ойлойм, биз ушул саясатты мынакей баары колдоп атат бизде. Ушул саясатты биз түз жүргүзсөк, буюрса бир 2 жылдан кийин, кеминде 3 жылдан кийин мунун натыйжасын, мунун пайдалуулугун биз туура жолдо баратканыбызды биз баарыбыз тең сезе билебиз да. Бул жерде Кубатбек мырза, мына азыр жол фонду түзүлүп, мекеме иштеп баштаптыр, бирок мыйзам дагы толук кабыл алына элек. Сиз кыскача сунушуңузду айтып кетсеңиз, канткенде ушул фонд эл үчүн дагы, мамлекет үчүн дагы мындай пайдалуу, жигердүү боло тургандай кылып туруп, бир чечимге келишибиз керек. Жана учкачканда эле туура учкаш керек. Жанагындай платный дорога деген жана подводный каминдердин баарын вообще түбөрүнөн жок кылыш керек. Мен айтмакмын, жана азыр Сосновкада берип аткан жана 50 сом, эгерде өзүнүн эмесин натыйжасын бербей атса, туннелибиз ошондон өзгөрбөсө, анда алып салалы. Алып салалы. Биосфера ысык көлүбүздө жана биз 50 сомдон берчи элек, ысык көлдүн жээги жанагы тас кейпи болсо, анда эле алып салалы. Значит, өзүн көргөз алган жок. Жана дорожный фонд Россияда жана справка об основании деп жазылып турат. Россия ошо справка об основанияны жазып атат. Россия 94-жылы ушундай киргизиптир дагы, анан жемишин бербей алып салыптыр. Анан кайра киргизиптир да, коюп все-таки кылалык. Биринчисин алып салган себеби мен просто догадываться этип атам, коррупция болуп кеткен да. Ошон үчүн элдин кыжырына тийбей, иштей албайт экенсиңер алып салды да, анан кайра ойлонуп, анан кайра киргизели, кайра аракет кылалык. Биз ошол баягы жанагы мен айткан макалдай беспорядок, башаламандык болбош керек да. Действительно, биз жанагындай элден, жана айтып 1 сомдон алып баштасак, эгерде жана 1 сомдон алынып төлөнүп баштаса, действительно эл результатын көрүш керек. Жана водительдер жана айтып ыйлап атпай, токтогонго жери жок деп. Обочина жок, мына жол салынды, обочина жок. Мисалы, жол салат да обочинасы жок кылып салып салган да. Ошондой сыяктуулар анан тазаланбайт, карпар эч күрөлбөйт. Мына мен Американын жолунда, мен Калифорниядан Небраскага чейин айдам. 3000 километр. 3 күндө араң жетесиң. Как раз тиги Рождество болуп, тиги как раз Америкада Рождество болуп, 25 декабрдын 22 декабрларда айдадык да. Кар күпүлдөп жааганда американский жана машиналардын службаларын иштеп атканын көрүп таң калдым. Тим эле кар жаап атат, жааганга жетишпейт, тигилер шыбырып атат, эчтекесин калтырып. Бизде жолду тазалаган техника барбы? Жанагындай биз кара кум сээп, анын баарын кайра тытмалап, асфальтыбыз жешилип эме кылбай, анан ошо башаламандык болбош керек деп ойлойм. Аябай так болуш керек. Анан жанагындай платный дорогада элдин кыжырына тийбей, мисалы биз ошо мен өзүм кыскараак айтсаңыз убактыбыз. Мен ошо ойлоп атам, жана платный дорога деген вообще жыты болбош керек. Ал жөнүндө эл ойлонбош керек. Эгерде жанагындай туннель, если туннелге чогулткан акча чогулуп, туннелибиз оңолбосо, алып салыш керек. Ал боюнча жол жанагы акчалуу жол болбойт деп агай белгилеп кетти. Биз ушу менен кыска бир кошуп коеюн. Платный дорога менен внешний долгду ошо каршыбыз деп атышпайбы? Ошол мен айтам, платный дорога болбойт. Жана инвестор салса анан гана болот да. Анан эл кааласа платный менен жүрөт, кааласа мамлекеттен. Экинчи внешний долг боюнча ошол мыйзамда депутаттар сунуш кылды. 25-жылдан кийин көбөлдү. Могу жол фонду кандай иштеп кетсе, анан ошонун жыйынтыгы менен кошот же кошпой коет аны. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Түз эфирде Ачык айкын программасын көрдүңүздөр. Бүгүн биз жол фондунун максаты тууралуу кеп кылдык. Конокто Транспорт министрлигинин алдындагы жол фондунун директору Улан Акматбеков, ошондой эле техника илимдеринин кандидаты Мухтарбек Уулу Кубатбек болду. Чоң рахмат сиздерге, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз.